Экономика эгерде көп сатып алуулар, сатуулар, келишимдер, жана ал келишимдердин өлчөмү канчалык көбүрөк болсо, ошончолук бекемдейт, ошончолук экономика өсөт деген теориялар бар. Ал эми биздин коомубуздагы ынтымак бекем үй-бүлөлөрдөн куралат деген дагы ойлор бар. Ал эми азыр учурда тилекеге каршы көп ажырашуулар орун алып келет. Мунун кандай кесепеттери болушу мүмкүн? Бүгүн үй-бүлө, бекем үй-бүлөнүн сырлары тууралуу кеп кылабыз. Сүйүктүү көрүүчүлөр, бул иш күндүн кечи программасы 2 саат бою сиздерди кызыктуу, жандуу маек күтүп турат. Андыктан биз менен болуңуздар. Sağ ol.
Кечтин кезекчиси Урмат Борченов. Сүйүктүү көрөрмандар, бүгүн биз Бекем үй бүлөнүн сырлары тууралуу кеп кылалы деп чечтик. Себеп дегенде акыркы учурда ар бир бешинчи неке бузулуп атыптыр. Бул канчалык деңгээлде коркунучтуу, же кесепеттери бар. Азыр биз бүгүн студиябызга өтө популярдуу жана ошондой эле мыкты психологтордун бири Бейшен Жумабеков мырзаны чакырганбыз. Убакыт таап келип бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдиребиз алгач. Чоң рахмат. Ажырашуулардын көп болушу азыркы учурда заманбап коомдо бул өтө эле катастрофабы же бул кандай нормалдуу эле көрүнүшпү сиздин оюңуз боюнча? Бул кандай кесепеттери болушу мүмкүн? Оор суроо салмакчы эле. Дароо эле. Жок, жок, жок. Ойлонуп жатам. Ажырашуу мындай айтканда сүйлөбөйбүз да, ажырашуу кимдин ажырашуусу? Да? Кимдин ажырашуусу? Мындай общий кылып алганыбызда, жалпы кылып алганыбызда, мен айтып кеткендей эле, мынча киши төрөлдү, мынча киши өлдү, мынча киши ажырашты. Ал статистика көрсөтүп жатат, статистика санды берип жатат. Бирок анын ичинде эмне биз билбейбиз. Бактысыз жашап, бирок да, бирге жашагандан пайда жок. Эгерде эки киши бактысыз болуп жатса, эгерде кыйналып жатышса, эгерде кичи балдар аны көрүп жатышса, ал жерде чогуу отурган эч кандай пайдасы жок. Анткени кичи бала бактысыз үй бүлөдө чоңоюп эч жакшы нерсени көрбөйт. Ата эне бактылуу болуш керек. Бирок балдар толук кандуу үй бүлөдө өсүш керек деген түшүнүк бар го. Же толук бактылуу. Толук үй бүлөдө. Толук бактылуу үй бүлөдө. Эгерде мындай алганыбызда 6-7 жашка чейин, кээ бирде 10 жашка чейин кичи бала энесинен аябай чоң, да, энеси аябай таасир этет. Эгерде энеси бактысыз болсо, ал бала бактылуу болуп жашоону билип, өзүнүн каалоолорун билген инсан болуп өспөйт. Эртең эле чоңоюп, эртең эле жолун таба албай, ичкичиликке кетип, кыйынчылыкка туш келет. Анткени кичи бала кичинекейинен баштап, 5, 6, 4 жашынан баштап, да, эң 6 жашка чейин ички дүйнөсү, болгон чөйрөсү максималдуу негативсиз болуш керек. Эгерде негатив болсо, эгерде капалар аябай катуу болсо, эми элестетиңиз, башкача айтканда, метафора менен айтайын, 6-7 жашка чейин фундамент, же болбосо азыркы бүгүнкү күндө телефондор бар экен, программное обеспечение жазылып жатат. Телефонуңуз бар, да, iPhone же Android же iOS программаны жазылгандан кийин азырчы мен көп мисал кылып айта кетерим. Азыр телефонду сатып алгандан кийин эмне приложенияны гана чаптай аласыз, да, сатып аласыз же, да, же көчүрүп аласыз. Бирок өз телефонду өзгөртпөйсүз. 6-7 жашка чейин инсан ошондой болуп, таза телефон болуп, да, чыгат. Эгерде ага 6-7 жашка чейин система туура эмес болсо, ошол туура эмес телефон болуп, эми элестетиңиз кандай болуп, дальше сизге телефон келди, колдоно албайсыз. Чалайын десеңиз чалынбайт. Интернетти күгүсөңүз иштебейт. То есть кичинекей баланын эң негизги учуру жашы 6-7 жашка чейин биз максималдуу да, жакшы чөйрөнү бериш керекпиз. Эми аны бере албасак, чоң киши эгерде экөө бактысыз жашаса дагы бир жолда мен суроом бири бирин кыйнап эмне үчүн кыйнап жатышат? Жөн эле коомдо ажырашуу болбош үчүн кыйнап жатканыбы же эмне? То есть мындайча айтканда, эгерде сиздин бактыңыз бул жерде болсо, барып алыңыз. Эгерде аны билбесеңиз, аны билбесеңиз кызыктуу, анда бул жашоодо эмне кылып жүрөсүз? Бул жашоого келгениңизде жашоо кыска, жалгыз келдиң жалгыз кетесиң деп коет. Келип максималдуу пайдаңызды келтириш үчүн өз каалоолоруңуздарды ишке ашырыш керексиз. Ансыз жашасаңыз баягынын бардыгы топтолуп эч кандай жакшылыкты алып келбейт. Кантип бактылуу болом деген сабак кириш керек деген ойлорун дагы айтып жүрөт айрым адистер. Үй бүлөдө кантип бактылуу болом дегенди кантип үйрөтүш керек балдарга мисалы үчүн? Балдардын кыргызчагын айта кетсем, азыр балдардын
adam balası homo sapiens болгону, homo sapienske чейин көптөн өнөн бери биз барбыз. Homo sapiens человек разумный деген 200 000 жылдан бери жашап келип жатышат. Ал жерде эволюция көптөгөн нерсени жардам берген. Биз эч нерсени үйрөтпөй эле, эгерде сиз ата катары, жубайыңыз, эне катары бактылуу болсоңуздар, биздин адам баласынын эволюциядан подражание деген нерсе бар. Кыргызчагында айтса билдим, подражание. Бул нерсе туура. Да, бул нерсе туура болсун, бул нерсе адам баласына жашаганы жардам берет. Жашаганы эмес, выживать деп коёт. То есть эволюция катары сиз кичи бала бүт, да, млекопитающийлердин ичинде кичи бала биздин адам баласы башка млекопитающийлерге айырмалаганда эч нерсени билбейт. Өзү барып тамак таба албайт. Ошондуктан ата энесинен аябай, да, көз карандысыз боло албайт. Ошондуктан туура деген нерсе берилген, бардыгын туурап, бардыгын көчүрүп копировать этет экен. Ошондуктан эгерде сиз бактылуу болсоңуз, ошол жетиштүү. Жубайыңар экөөңөр бактылуу болсоңуздар, жетиштүү. Анткени азыр бала көрүп, биз деле өзүбүз ошондой болуп экөөбүз өскөнбүз. Ата эне бактылуу биздин маанайыбыз жарык сразу. Эгерде атаңыз, энеңиз кабагы бүркөлүп келгенде болдук ачтың бекинесиң жок болбойт анда. Демек анын окуусу жок, болгону ошол өзүң бактың менен балаңа өткөрүп беришиң керек. Бир гана жолу бар. Туура. Эң эффективдүү эми. Же болбосо дагы башка. Эми мисалы үчүн айталы, ата энеси анча бактылуу эмес дейли. Кийин үйрөнсө болобу? Кийин келеби? Же сиз айткандай 7 жашка чейин бул чечүүчү убакыт. 7 жаштан кийин кеч. 7 жашка чейин чыныгы сиз айткандай 7 жашка чейин эң чечүүчү убакыт. Андан кийин эне айта кетерим. 7 жашка чейин эне берет. 7 жаштан кийин коом дегенде биз мектепти айтабыз. Мектепке биз видео кылганбыз. Мектептин максаты бул деген окуу эмес. Мектептин максаты бул социализация. Да? Башка балдар менен барып тил табышат. Урушуп, тил табышып, кантип чөйрөдө жашаганын үйрөнөт. 10-12 жаштан кийин атасы. Ошол маалда кызга 8-ден 12 жашка чейин кыз балага, эркек балага 12 жаштан кийин атанын ролу аябай катуу болот, күчтүү болот. Ал кезде ата деген бул дүйнөнү көрсөтүп, баласына мына дүйнө сеники, ал каалаганыңды жаса деп берет. Ошол кезде эненин дагы, атанын дагы ролдору аябай күчтүүдөн сырткары татаал же катаал деп коебу. Эгерде атаандаштык деген бар, эми ата эне кээ бир ата эненин башы кетет, ал жерде конечно кыйынчылыктар башталат. Бала өз балаң менен эч качан атаандашпай, эч качан да кандайдыр бир болбогон нерселерди чыгарбай, бул деген жаңы инсан, жаңы жашоо. 10 жылдан кийин уже чоң киши болот, уже акча таап өзү жашап кетет. Ал жерде азыр кичине күчүң бар экен, кичине күч бар кезде калп эле ал күч менен туура эмес колдонбой, бүт болгон ичиндеги мээрим, жакшы маана эмес, жакшы ниеттин бардыгын бериш керекпиз. Болду. Анан эгерде капа болуп жатса, мындай кандайдыр бир нерселер болуп жатса, эми кечирим сураганы эч ким токтотпойт, барып кечирим сурайбыз. Туура эмес кылдым. Анын бардыгы баягыла эле туура болуп атып бала үйрөнөт. Эң бир негизги жакшы нерселер бар болчу тарбия берүүдө. Эгерде баланын жок дегенин укпай жатсаң, бала дагы сенин жогуңду укпайт. Эгерде сен балаңдын жок дегениңди укпай жатсаң, бала дагы сенин жогуңду укпайт. Же да карама каршы алсак, эгерде баланын жогун угуп жатсаң, сен дагы жок дегенде бала угат. То есть бала дагы өз пикирин айтат. Жок, ичпейм, жебейм, каалабайм, барбайм. Сиз уксаңыз, сиздин дагы жогуңузду сыйлап баштайт, урматтап баштайт. Сиз качан балаңыздын оюн пикирин сыйлаганыңызда, ал дагы ошону үйрөнүп жатат. Эгерде сиз айткандай, мына эми да теле көрүүчүлөр көрүп атат. Эгерде үй бүлөдө сиз айттыңыз, бакытсыз болуп, бакытсыз эмес, эми кандайдыр бир татаалдыктар болуп атса, ата эне максималдуу
minimum özlerin kandaydır bir joldor menen özüngüздөргө бакыт алып келсеңиздер, бакыт эмеспин кишине канааттандырылган болсоңуздар, жумуш менен үй бүлөдөн башка дагы толтура сфералар бар. Ишиңиз, там тууган, достор, хобби, кызыкчылыктар, спорт, анын бардыгы дагы ресурс берет. Ошол жактарды карайбыз. Эми жашоо деген кыйын, да. Да, сферический, да? Бардыгын. Да. А эми жанагы мисалы үчүн эми көпчүлүк кыз бой жетип калса, жигит эр жетип калса, дароо эле үйлөн, анан үйлөнгөн киши болсо, качан балалуу болосуңар? Качан балалуу болсоң, агана экинчиси деп жеке жашоого келгиче беребиз го болушунча. Туура. Бул чек аралардын дай бузулган. Биз бузулгандыгы, бул эми биз менталитет салтка шылтайбыз кедегеде, кеде салт мейли үй бүлө ошондой болуп тарбияланып калат. Чек араларды кайсы убакта туура белгилеп коюш керек да? Адам мисалы үчүн эми бул privacy англисчеси. Да. Бул жекелик. Кечип койгула. Мен жеке жашоом. Бияктан ары өтпөй эле койгула. Деп айта алгандай болуш керек да. Себеби дегенде биз эми билип билбеген, таанып тааныбаган адамга деле гана качан үйлөнөсүң? Эмне болду? Ушундай мамиле кылабыз го. Бул чек аралар кайсы убакта аныкталат? Азыр эле айтып кеткенибиз, экөөбүздүн азыр эле айтып кеткенибиз. Жанагы эле убакыт. Кичи баланын жок дегенин же пикирин угуп жатканыңызда, угуп сыйлап жатканыңызда чегин көрсөтүп жатасыз. Бул жер сеники, кирбейм. Балдарга ошентип үйрөтөбүз. Сразу айта кетерим, каяктан келип жатканы, кичинекей эгерде кичи бала келип бир нерсе деп атканда биз кыргыздар көргөнбүз. Оозуңду жап, бар башты оорутпа дегенде болду, өлдү келдик. То есть өз чегин каякта экенин билбейт. Анын өз пикирин, оюн биз урматтап, макул каалабасаң болуптур. Макул болуп өз жашоосун беребиз. Анткени жоопкерчилик деген бар. Анткени баары бир нерсе болсо айтабыз, бир кандайдыр бир кылык болсо жоопту сен алып, да жоопту сенде, менде эмес. Жаса каалаганыңды жаса, бирок эгерде бир нерсе болсо сен жооп бересиң. Мен бул жерде эч кандай жардам күтпө деп айтмакмын. Атайне катары. Эми биз уже биз маалыбызда, эми чоң кезибизде, эгерде улуу кезибизде кичи бала эмеспиз. Бирөө чегибизди да ким жакын биз 2 чөйрөгө бөлөлү. Жакындар да, близкое окружение, дальнее окружение. Жакын кишилериңизби, жакын чөйрөңүзбү же билбеген кишиби? Билбеген киши эмес, эми анча да, то есть акыркы алысыраак чөйрө. Кимиси суроо берип жатканы. Азыр сизге суроо берип жатам. Кимиси суроо менен келди, качан үйлөнөсүң, качан экинчисин төрөйсүң дагы. Ушу кимисинен экөөнө эки түрдүү жооп. Ну, бар эле берет да мисалы. Жок, бир эмес. Бир эмес. Анткени кимге кандай жооп бересиз анда? Бөлүп чегибизди жасаганда жакын чөйрөбүз менен мамилебиз бир. Туура. Алыскы чөйрөбүз менен мамилебиз башка. Вообще, мындай жалпы айтканда, мен айта кетерим, мындай суроолорду угуп жатканда, эгерде сизден кандайдыр бир реакция чыкса, өзүңүзгө барабар эмес. Барабар эмес. Эгерде өзүңүз кандайдыр бир сезимдерге кирип калкып жатсаңыз, өзүңүз туура эмес деп ойлойсуз. Мага андай суроолор берилгенде мен жооп бербейм. Мен бул жерде жооп бербеген укугум бар. Эгерде алысыраак кетип атса, мен жекече менин оюм, мен суроо берем. Эмне үчүн бул жөнүндө сүйлөшүп жатабыз? Деп сурайм. Эмне үчүн буну сүйлөшүп жатабыз? Максат, бул сурооңуздун максаты эмне? Жанагы тамаша катары туугандар сурап баштаганда айтам, жардам бергим келип атабы, акча бер. То есть мага эмне үчүн сурап жатасың? Сага үчүн да ойлонуп бир нерсе болуп жатам дегенде мен тамашалап айтам, башка ойлой турган адамың калган жокпу? Эмне үчүн мени ойлонуп атасың? Жардамыңды бергиң келсе, банковский карточкамды берем, акчаны өткөрүп бергиле. Ну эми уже тамашага кеткенде эл
принципе түшүнүп баштайт. Бирок сиздин сурооңузду түшүндүм. Сиздин сурооңузга жооп мындай. Мен жекече өз ичимде пикирим кандай? Эгер де өз пикирим жок болсо, же эл менен катары билбей, да так жообум жок болсо, мен дагы да ойлонуп баштайм. Ойлонуп баштаганда сразу дене тили көрсөтүп коёт экен, анан чукулап башташат. Эгер де мен ичимде эмне үчүн экинчисине төрөбөй жатабыз, эмне үчүн үйлөнбөй жатабыз, анын баарына өзүмө жооп болгондо мен кебетемде даже кабагымда эч нерсе чыкпайт. Анткени билемин эмне үчүн мен азыр же үйлөнбөй жатам, же турмушка чыкпай жатабы. İçinde cevap bilse, hiç kaçan özünür üçün bilsenizdir, hiç kaçan kapa ol boysuz darganday soru gelbeginde dağı. Oşanduktan bu cerde aytıp keterim, göpçülügübüz, özübüz, içibizde bilbeyibiz, özübüzün bu, bu nerselerge mamilebiz kanday. Cevap verdim, cevap ver aldım bu. Ooo, ben milyon gün geçeyim, mınday, bizde mınday bir. Lager bolso, bir okuta turgan jaylar bolso, misal üçün stajировкада өтөсүңбү жумушка кабыл алынып аткандачы. Ошондой болсо, себеп дегенде эмндай бар го. Бул үй ал инсан менен чогуу жашайсың өмүр бою, анан кийин бизде деген эми үйлөнгөнгө чейин башка адам, үйлөнгөндөн кийин башка адам болуп калат көп учурда. Анан бул турмуш курууда özünü cüvay tandoğdu, ili joldosh tandoğdu. Başka, kaysa adam bol bolsun, emnege gönül buruş kerekti? Emi bu jerde birinci gönül burganı jardan berbeyt. Gönül burgan, burup, burba, burbay, emne olup çatpağanınızda bizde çi, ben MGU'da okuam. Da, то есть, bizde конкретно мен окуган программада 60 жаштан жаш преподаватель жок болчу. Эң биринчи сабактардын башында айтып жаткан сөз бизге: сиз бирөөнү тандап жатканда сиз тандабайсыз, психикаңыз тандайт. Бессознательное деген бар, бессознательное тандайт. Аны тандап жатканда кандайдыр бир тапшырма деди, кандайдыр бир өзүңүздүн жашооңуздун ички дүйнөңүздүн тапшырмаларды чечиш үчүн барып жатасыз ал жерге. Эч качан ал жерге даяр келе албайбыз. Анткени тандап, бирөөнү тандап, мындай келгениңизде бул жерге эч качан даярданып келе албайбыз. Сразу башынан эле бул иллюзия алып эле жок кылабыз. Мына коркпой жубайыңызды алдыңызбы же жолдошуңузду алдыңызбы? Болду. Азыр тренировка кылбай эле сразу иште көрөбүз. Эмне болуп жатат, болбой жатат. Как раз мамиле түзүп, кандай барып, эмне барып, анан бул жерде эң негизгиси сиздин сурооңузга айта кетерим. Эң негизгиси. Да, всё-таки. Биздин гана эмес, постсоветский пространство деп коёт экен, постсоветский чөйрөдө, биздин чөйрөбүздө мен көптөгөн көргөн да көптөгөн көргөн мисалдар, жубай менен жолдош бири-биринде ата-энесин издейт. Ошол жерди так билиш керекпиз. Бул сага да кандай деп коет, партнер. Сен менен тең, да, партнер. Бул деген сага жолдошко, жубай, ой, жолдошко эне эмес, жубайга ата эмес. Кээ бир кыздар жолдошуна же жигитине атасынан катары мамиле баштайт. Эми безопасность, коопсуздук бу. Да, коопсуздукту анан сүйүүнү ата берет. Кызга ата берет. Жолдош азыркы бүгүнкү күнү 21-чи кылымда жолдош деген да экөө тең, бир тең. Экөө бири-бири менен бири-бирин урматтап укугудагы тең, баардыгы тең. Эгерде өзүңдү башкача сезсең, ал жерде суроо бериш керек. Эмне үчүн? Анткени ошондой эле жубайыдагы же кыз киши балага эне эмес. Эне эмес. А калганын баардыгы жанагы сиз айтып кеткен, аны да айта кетейин. Брак же болбосо кыргызча нике. Нике. Нике 3 китте турат экен. Бул да вот теориялардын бири 3 китте турат. Бир киттин бирөөсү ценности. Да, то есть как бы көз караш,
Мисалы, көз караш бир, да, баалуулуктар көз караш бир болсо. Экинчиси, оокат. Оокат деп быт деп койгон орусча, кыргызча мен оокат деп которолдум. Ой, котордум. Оокат дегени ким эмнени кылыш керек? Ким эмнени кылбаш керек? Ал жерде эгерде жубайыңыз экөөңүздөр сүйлөшүп кандайдыр бир биримчиликке келсеңиздер, бул силердин жекече ишиңер, башка эч кимдин иши эмес. Да, чөйрөнүн туугандардын иши болбош керек. Анын элдин барын иши канча, экөөңөр чечесиңер. Үчүнчүсү секс. Ну, то есть анысы деле түшүнүктүү. Эгерде ал жерде эч кандай чогул, ну, как бы туура келбесе, тоже коштошобуз, анткени бул да үч нерсе. Баалуулук деген вообще да жанагы эмне жакшы эмне жаман деген жалпы көз караш. Дагы бир жолу айтып кетип атканым да, жалпы биз туура бир жака карайбыз, да, мындай чоңураак да, скажем, стратегически чогуу карайбыз бир жака, стратегиялык жактан. Жанагы эң көптөгөн оокат же быт деген жактан проблемалар баштайт. Ким эмне, ким акча табат үй бүлөдө, ким балдарды карайт, ким өстүрөт, ким тигине жасайт, буну жасайт. Эгерде ошол жерден тил тапсак болду, проблема жок. Берүүбүздү кыскача жарнамалык түрнөктөн кийин улантсак, берүүбүздүн баш көнөктөшү Имарат Прогресс курулуш компаниясы, азыркы учурда Астория, Грандвилл жана Алтын Булак Лайф курулуп жаткан үйлөрдөн сизди жашоочу болууга чакырат. Кечтин кезекчиси Урмат Борченов. Жалпы алганда бүгүн бекем үй бүлөнүн сырлары тууралуу кеп кылабыз. Ошондуктан жубайды кантип тандаш керек деген суроолорду дагы берип өттүм. Бүгүн бизде мыкты психологтордун бири Бейшен Жумабеков мырза. Мына жогоруда жубайды кантип тандаш керек, үч баалуулук боюнча дагы бир сыйра резюме кылып айтып өтөйүн. Бул баалуулуктар, бул болсо ким кандай функция аткарыш керек, анан албетте физикалык тартылуу эң мыкты болуш керек. Ошондо баардыгы ойдогудай болот. Бул нерсени никеге чейин болот, туура, аябай туура айтканыңыз жакшы. Никеге чейин ошол жерди карайбыз. Эгерде баягы ата энебиз же башка немелер аябай да жалпысын айтканда акылдуу экен, эгерде социалдык жактан ролдор дагы рол эмес, социалдык тепкич деп коелу, экөө түрдүү жерде болгондо кыйналышат. Анткени бэкграунд деп коет, түрдүү. Ошондуктан тең тең менен деп коет, тең бул тең болгондо целом мировоззрение тең болуш керек да. Анткени бай үй бүлөдө өскөн киши менен кедей дебенчи, эми акча жетпей жаткан түрдүү. Анан эртеси күнү эле башталат, түшүнүп жатасыз. Жаман деген жокмун, эртеси күнү эле түшүнүксүз башталат, анткени бул түрдүү чөйрөлөр болчу. Ошондуктан эми ошондой кылыш керек деп айткан жокмун, эми ал жерде дагы эмеси чындык бар дегеним да. Кээ бирде ата энебизди, чоң кишилерди уксак эми зыян болбойт. Айрым макалдар аябай мындай мааниси бар, азыркыга чейин актуалдуу го. Мисалы үчүн, бала деген баладай, башы көз чарадай. Бул өтпөйт да азыркы учурда, туурабы? Өтпөйт. Мисалы үчүн аял албай кайын ал, буга кандай карайсыз? Кайын журт эми биз эми аябай тууганчыл, сыйчыл элбиз го. Азыр мындай карайлычы, вообще баардыгын алгандачы адам бала, все таки адам баласы эң негизги максат эмес, эң негизги да жашоодо эмне жашап жатканын, биринчи эң жөнөкөй жана потребностьтордун, керекчиликтердин эң алдында турганы мурун эски убакытта нике же союз да экөө жеңилирээк жашап кетишчү. Экөөнү үй бүлө куруп ачкачылыктан экөө иштегенде бирөөсү иштеп бирөөсү иштебей ачка калышпайт. 200 жыл мурун, 300 жыл мурун, даже 100 жыл мурун. Азыр ачкадан өлбөш үчүн сиз эч нерсе болбосоңуз деле өзүңүз жашап кетесиз. Кыздар деле азыр кандай күчтүү болуп кетти. Азыр деген кыз бала эмес, вообще кыздар эркекке караганда көп акча да, канча эсе көп акча табышат. Азыркы күндө биз никеге келгенде эмне үчүн келип жатабыз, суроо өзгөрдү.
Ошондуктан азыр кайын журт керекпи, керек эмеспи чоң суроо. Анткени канчалык көптөгөн клиенттерим бар менин кеткен, да, то есть Америка же Европада аларга эч ким керек эмес. Өздөрү сапсалын жашап жүрүшү. То есть эмне үчүн? Каякта болуп атат? Ар бир суроону жанагы программное обеспечение деп айтпадым беле? Бүгүнкү күндө азыр, да, орусча айтканда мы все подвергаем сомнению. Же болбосо ар бир пунктту биз деген карайбыз, ойлонуп. Бул деген иштеби, сиз туура алып жатасыз. Кайын ал азыркы күндө бүгүн бул иштеп жатабы же керек эмеспи? Кандай иште? Же болбосо башка жагын айтайын. Келин эгерде ошондой болуп жатса, келин ата энеси менен жашабайм, кайната кайнене менен жашабайм дейт. Мен өткөндө айтып кеткенмин, да, биз Назира экөөбүз же сүйлөшкөнүбүздө. Ал жерге барып, бала деген ата энесинин продуктусу. Күйөн ким экенин ал жерге барып как раз билгенин болот. Ата энесин көрүп ким экенин сага айтпай жаткан нерселердин жарымы жалган. Ал жерге барып нак таа сүрөттү көрөсүң. Ким кандай, кантип жашаймын? Бул эмне деген кишилер? Анткени бала деген ата энесинин копиясы. Өзү да өзгөртсө көптөгөн нерсени ата энеден алганбыз. Ал жерден кача албайбыз. Жана туурап жатканыбызда көп нерселерди алганбыз. Андан кийин адам баласы өзүн мындай ревизия кылып, да, ревизия кылып биз андайды эгерде психологко барганда жардам берет. Анда жөн жашаганда ал болбойт. Ата энеден эмнени алдым, ошо мойнунан жашай берем. Түндө мусор кырытканы болбойт. Все, ошону жаттап алып жүрөт. Же кечинде идиши калтырбайт. Эмнеге калтырбайт? Кимге зыян болот, түшүнөсүз? Же кечинде тырмагы туура койбо. Тырмак албайт деген. Ооба, кечинде тырма. Эмне үчүн? Бутту өйдө көтөрөм, бөлөк таям бар. Да. Эмне үчүн? Бүгүнкү күнү эми тиктокер миллиардер уже есть, да? Уже биз деген ооздо жаап тияка бекинде эле алыш керекпиз. Тиктоктон дагы эле түшүнө элекмин бул эмне деген шумдук? Уже миллиардерлер пайда болду. Ошондуктан биз деген анын баардыгы аябай керектүү. Аны керексиз деп эсептебейм, бирок анын баардыгын чыгарып карайбыз. Колдонгону бүгүнкү күндө колдонгону анын пайдасы барбы, жокпу? Эгерде пайдасы жок болсо, керек эмес бизге. Ал нерсенин ар биринин пайдасы бар болчу өз заманында. 200 жыл мурун заман башка болчу, бүгүнкү заман башка. Ошондуктан бүгүнкү заманда биз үй бүлөнү куруп жатканда, бири бирибизге мамиле да кылып жатканда көптөгөн нерсени түшүнүксүз нерсе үчүн эле бузуп койсок болот. Эгерде адамды жакшы көрүп жатсаң, эгерде ичиңиздерде чогуу бир нерсе жакшы да өсүп өнүгүп жатса, тууган анан башка кишилер аларды бул жерге киргизип өлтүргөнү бул, конечно, арман эле. Ошондуктан айтканым, эгерде экөөңөр туура тил табышып атсаңыздар, башка нерсенин баардыгын отуруп сүйлөшүп алса болот. Мен тааныштарымдын арасында көптөгөн бойдоктор бар, анан көптөгөн ажырашкандар бар. Анан бойдокторду көрүп, ушулар рас эле үйлөнбөй жүрүшөт окшойт деп дагы ойлоп кетем да. Сөзсүз түрдө эле адам үйлөнүш керекпи деген ой келет да. Жок. Дагы буну айта кетерим. Илгери заманда үйлөнсөңүз точно өлбөйсүз. Түшүнчө атасыз. Анткени кайын жактан биринсе келет, тияктан биринсе келет, экөөңүздөр жеңилирээк. Үйдө бирөө поддержка берип, азыркы заманда үйлөнүш да, үйлөнбөсөңүз эч нерсе болбойт сиз менен. Мындай жөнөкөй материалдык жактан жашап кете бересиз. Мага кээбирде айтып калышат, жанагычы анан картайганыңда ким суу алып келет? Мен айтып атканым точно балдарым эмес. Мен баланы аны үчүн төрөсөм дагы аны үчүн төрөбөйм. Эгерде балам бар болсо, эч качан картайганда мени карап мага суу алып келген мен жин дейминби? Жок. Аны үчүн $200 сиделка нанимать этип сөгүп аны иши да. Мен балам бактылуу жашаш керек. Эрте караса башка, кааласа башка өлкөгө барып, мен өзүмдү өзүм кара алам. Өзүмө ишенем, мен өзүм үчүн жашап жатам. Баланы төрөп жатканда биз да, эгерде экөөбүз төрөгөндө баланы бактылуу болсун деп алдыга умтулуп өзү жашап каалаганын кылсын деп жашоо берип жатабыз. Мага суу берген да, ошондой эле азыркы күндө үйдү жыйнаганы жардам бар. Акча төлөйсүң, үйүндү жыйнап беришет, тамагыңды жасап берет. Анын майда чүйдөнүн баарын өзүң жасабай иштеп өз ишиңде жакшы акча тапсаң болду.
азыркы вакытта сиз максатыңыз кандай? Ар бир киши өзүн жашоосун максатын түшүнүп, бул жерге келип, жашообуз кыска. Аябай кыска. Анан я бул жанагы, знаете, көздү ачып жапкыча эле всё кетебиз. Ошондуктан бул кичинекей жашоодо өзүңдү өзүң кыйнап, өзүң каалаган нерсени жасап эмнеге? Ошондуктан эгерде кааласа турмуш куруп жашап жатышат. Каалабаса ар бирибиздин эми 7 миллиардтан аштыкпы жерде ар бир адам жекече. Ар бир адам жанагы да бриллиант. Бири-бирибизге окшош эмеспиз. Бактылуу болсоңуз сизге жетиштүү. Баягы Никулин айткандай эле ар бир жерде ар бир адам бактылуу болсо болду жетиштүү. Баарыбыз бактылуу болобуз. Да, ошондуктан да тапшырмаңыз жеңил эле. Бактылуу болуңуз, эгерде бакыт үчүн сизге үй бүлө керек болсо коргуңуз. Керек эмес болсо курбаңыз. Өзүңүз билесизби? Өзүңүз менен таанышкансызбы? Бул жерде суроо. Өзүңүздү тааныйсызбы? Өзүңүздүн керекчилигиңизди тааныйсызбы? Эмнеге муктажсыз? Билесизби? Реалдуу муктаждыгыңызды билесизби? Ким экениңизди билесизби? Сизби же коом каалаган сизби? Эки киши, да, түрдүү. Урмат, бир урмат бар, коомдогу бир урмат бар. Экөөнүн кимисисиз? Өз каалооңузду умтулуп жашагыңызда эч кандай эч ким каршы болбойт. Ар бирибиз өз жашообузду жашаганыбызда акылдуу болуп, тынч каалаган нерселерге жетишип жашай берсек болот. Эч ким өзүбүз каалаганыбызда эл даже кийлигишпейт. Адам өзүнө туура суроолорду берип, өзү менен өзү таанышып, өзү менен өзү тааныш электер дагы көп да, э? Көп. Негизи абдан көп да. Тааныбай деле өтүп кете берет да көбүнчөсү. Ошондой. Тааныш үчүн эмне кылыш керек? Суроолорду бериш керекпи? Же болбосо атайын курстарга барыш керекпи? Сиз эмнени сунуштайсыз? Себеби бул өтө маанилүү суроо болуш керек менин оюмча. Адам өзүн өзү таанып, өзүн өзү сыйласа, өзүн өзү сүйсө, адамдар башка адамдарды да сыйлай алат, сүйө алат дегендей. Ошо психологторго келген эң негизги суроолордун бири ошол. Өзүм менен өзүм тааныштым келет. Бул жерде суроо бергим келет. Сиз жактырбаган киши менен жашамак белеңиз? Сизге жакпаган киши менен жашамак белеңиз? Же жакшы көрбөгөн, сүйбөгөн киши менен жашамак белеңиз? Канчадаган киши ошентип өзү менен өзү жашашат. Өздөрүн өзү сүйбөй, өздөрүн өзү жактырбай. Ошондой бар, туура. Эми мындай чыныгы айтып кеткенде эле мындай өзүбүз деле, биз деле экөөбүз да айтканда, ичибизде кабыл албаган нерселер бар да. Бул болбойт, бул болбойт. Ал жерде кандай бакыт да, то есть как бы кандай эмне жөнүндө сүйлөө, бул жерде даже сүйлөгөн жок, чекитти коебуз. Ошондуктан сурооңузга жооп берерим. Признавать эткен жерибизде уже өсүү башталат. Эдмерит кандай кыргызча моюнга алганда. Да, өзүн мойнума алып, ооба, мен тааныбай жатам. Бул жерди билбей жатам. Бул жерди жактырбай жатам. Бул жерди жактырбай жатам. Ошол нерсе башталганда өнүгүү башталат. Бул кадам шектелди деген сөз. Эгерде ой мен идеалдуу сонунму дегенде болду. Ал жерде вот прям өнүгүү топтолду, всё уже коштошсок болот. Ошондуктан суроо берип баштаганыңызда өнүгүү башталат. Анан суроо берип баштаганыңызда айтты кетерим. Көз ачылып баштаганда туура кишилер келип башташат. Туура китеп өз эле бардыгы мындай жашоо ушундай жакшы экен, жакшоо, жашоо, Кудай, Алла Таала, Вселенная деп коет. Максат койгонуңузда керектүү нерсе, адам, маалыматтын бардыгы келип башташат. Жолдор өздөрү эле ачылып баштайт. Абсолютно. Жолдун бардыгы ачылып, көзүңүз ачылганда ар бир даже билбеген адамдан бир сөз сизге бир китеп катары кирет. Каалооңуз пайда болгондо өз ичиңизден тааныгым келет, өзүм менен тил табышып, өзүмдү сүйгүм келет дегенде болду уже. Как раз жанагы өзүңүз менен өзүңүз болуп жаткан роман башталды. Эгер ал роман башталса, всё, ал роман бүтпөйт. Жалгыз калсаңыз дагы, кандайдыр бир кыйынчылыктар болбосо дагы эч качан капа болбойсуз. Бакыт өзүңүздүн колуңузда. Чоң рахмат бизге убакыт таап келтиргениңиздер үчүн. Бизде психолог Бейшен Жумабеков мырза болду. Азыр болсо жашоонун маңызы тууралуу сюжеттен кийин эфирибизди улантабыз.
Бүгүнкү күндө адамдар кээде кайгыруу менен, кээде жиңгелип же какшыктап менен жашоомдун мааниси жок деп айтышат. Мунун эки себеби бар. Биринчиси динге байланыштуу. Илгери жашоо жөнөкөй болгон. Кудайга сыйын. Маңыздын баары ушунда. Бирок бара-бара ишеним азайып кетти. Кудайды жоготуу менен бирге жашоонун мааниси да жок болуп калды. Заманбап илим отко май коюп турган экинчи фактор. Окумуштуулардын айтымында жашоо химиялык элементтер менен газдардын өз ара аракеттенүүсүнөн пайда болгон. Адам үчүн да, кээ бир амеба үчүн да жашоонун маңызы жөн гана аман калууда жана алардын гендеринин өтүшүндө. Албетте, ишеничтүү далил, бирок баары бир капалуу угулат. Жашоонун мааниси жөнүндө ой жүгүртүү өтө маанилүү иш экендигин белгилейбиз. Анткени жашоонун мааниси чындап эле чоң. Келечектеги жашообузду максималдуу мааниге ээ кылуу үчүн биз жасай турган өзгөчө кадамдар бар. Асмандагы жылдыздарда же кандайдыр бир ыйык китепте же ДНК чынжырда өзүндө жазылган эч кандай объективдүү маани жок. Адамды жашоонун мааниси жок деген ойго эмне алып барат? Бул ар кандай бактысыздыктын түрлөрү. Мисалы, сиз мамиледесиз, бирок сүйүү эч ачып калган. Мындан ары маанилүү нерсе жөнүндө сүйлөшпөйсүңөр. Же сезимдериңер же идеяларыңар менен бөлүшпөйсүңөр. Анда бул мамиленин эмнеси керек? Же мисалы сиз бошсуз жана көптөгөн досторуңуз бар, бирок бардык сүйлөшүүлөрүңүз кандайдыр бир кызыксыз күнүмдүк керексиз сөз менен толтурулган. Же өзүңүздү жана каалоолоруңузду жана пландарыңызды түшүнүү үмүтүңүз менен университетке барып, лекцияларга катыштыңыздар. Китептерди окуу жана сабактарга катышуу бардык суроолоруңузга жарык чачат деп ойлогонсуз. Бирок лекция ачыдагыс кызыксыз жана эч кандай жардам бербейт. Кудай, мен эмне үчүн бул жердемин? Же башка мисал. Сиз ири компанияда иштеп, атыгүл жакшы акча табасыз, бирок жумушуңуздун мааниси жоктой. Биринчиден бирөөнүн жашоосуна кандайдыр бир деңгээлде таасир эткендигиңиз сезилбейт. Экинчиден, бул ишке чындыгында өзүңүздөн бир нерсе жумшай алам деп ойлобойсуз. Сиздин ордуңузда робот болсо деле эч нерсе өзгөрбөйт болчу. Ушул мисалдардын бардыгынан биз маани теориясын чыгарууга аракет кылсак болот. Баарлашуу, түшүнүү жана кызмат кылуу. Баарлашууну карап көрөлү. Адам табиятынан жалгыз жандык. Биз үчүн жашообуздагы эң маанилүү учурлар башка адамдар менен баарлашууда окшойт. Мисалы, жакындарыбыз менен өзүбүз жөнүндө эң жакын нерселерди бөлүшкөндө же достук жалпы идеяларга негизделгенде жана сиз үчүн маанилүү нерселерди бөлүшүү мүмкүнчүлүгүндө негизделген. Же саякаттап жүргөндө биз саякатчы менен сүйлөшүп, бардык лингвистикалык жана маданий тоскоолдуктардын жеңүүчүсү катары сезсек, өзүбүздү бактылуу сезебиз. Экинчиси, бул түшүнүү. Бул биз өзүбүздү курчап турган дүйнөнү түшүнүүгө жетишкенде канаттануу сезими. Биз ким болсок дагы, окумуштуу, экономист, акын же жөн гана психотерапиядан өтүп жатсак дагы, түшүнүксүз болгон нерселердин бардыгын иреттегенде ыраазы болобуз. Акыркысы, кызмат. Биз жасай ала турган эң маанилүү нерселердин бири. Адамдарга кызмат кылуу азапты жеңилдетүү жолу менен же алардын бактысынан жаңы булактарын түзүү менен алардын жашоосун жакшыртууга аракет кылуу. Бул саламаттыкты сактоо адистери жана торт бышырган ыр жазган же профессионалдуу бийчилер жасашат. Өзүмчүлдүк инсандын ажырагыс бөлүгү деп ойлоп көнүп калганбыз. Бирок биздин жашообуздагы эң укмуштуу окуялар эгоизмди жеңип, өзүбүздү башка адамдарга, планетага кызмат кылганда башталат. Андан тышкары кызмат андан да маанилүүрөк болушу үчүн ал биздин жеке ниетибиз менен дал келиши керек. Ошондуктан жеке өзүңүзгө кызмат кылууга ылайыктуу жолду табуу үчүн өзүңүздү билүү абдан маанилүү. Ушундай идеялар менен куралданып, акыры жашоонун маңызын аныктай алабыз. Жашоонун мааниси баарлашуу, түшүнүү жана кызмат кылуу аркылуу адамдын гүлдөп өсүшүнө умтулуу. Маданияттын мыкты кызматкери жана кинонун отличниги бизде бүгүн мейманда. Замира Сатыбалдиева, популярдуу актриса, абдан кубанычтабыз, сиз кош келипсиз. Бүгүн биз бекем үй бүлөнүн сырлары жөнүндө кеп кулатабыз. Сиздер мына түтүн булатып, канча болду сиз үй бүлөлүк жашооңузга? Мен үй бүлөлүк жашоомобу? Мен жолдошум бар.
Ну что, канча болду жаша, чогу жашаган? Чогу жашаган, чогу жашаганыбыз. Эми балам 38 болуп калды, 38. О, 38. 38ге кетти. 38 жыл. Ну, мисалы үчүн мен көп учурда эми тойлорду алып барып жүрүп, анан кийин көп үйлөнгөн жаштар үчүн абдан кубанам. Бирок кээ бир жаштар үйлөнүп атканда аябай кабатырланам. Себеп дегенде бул нике мындай көрүнүп калат го, дароо баштан эле сезилет. Бул нике анча эмес сыяктуу сезилет да эмнегедир. Анан кийин албетте кээде жолуктуруп каласың шаардан бактылуу жаштарды, а бирок кээде көрүп каласың анча мынча ажырашкандарды. Эми бизде сөз бар го, чымчыктын да уясы бузулбасын деген. Бекем үй бүлөнүн сырлары жөнүндө кеп кылып атабыз бүгүн. Жакшы. Себеп дегенде мындай бекем үй бүлөлөр көп болсо, коомубуз дагы мындай көбүрөөк бактылуу болобу деген. Туура. Ой, бирок биздин психолог мырза адам бирок эң биринчи кезекте өзүнүн керектөөлөрүн, муктаждыктарын бийигирээк коюш керек. Өзүн көбүрөөк сыйлаш керек, өзүн көбүрөөк сүйүш керек. Ошондо анан сүйүүнү адамдарга, башка адамдарга тарата алат дейт. Эми адиле туура. Себеби деген адам деген өзүн сүйбөсө, өзүн сыйлабаса башка кишини деле сыйлабайт. Себеби деген өзүңдү сүйүш үчүн туура тамактанышың керек, туура мамиле жасашың керек. Ошол өзүң бирөөгө мындай кандай десем үлгү болушуң керек да. Ошон үчүн өзүңөн башташ керек да. Себеби деген бизде көп учурларда ой баланча мындай анан тигиндей сынаган көп болот го. Эмен деле карасак, соцтармактарда карасак, мындай деле турмушта деле, а бул мындай тигиндей. Бирөөнү сынагандан мурда биринчи өзүңө сын кой да. Эгерде сен ушунчалык жакшы болсоң, ошондо сынаганга бизге да болсо акың бар да. Бирок сен начар болсоң, бирөөнү сынабай эле койчу деген сөз да. Иши кылса биринчи өзүңөн башташ керек да. Үй бүлө да ошондой да. Кайнене дагы келинди кабыл алганда дагы үлгү болуш керек да. Мына мен оюмчачы. Көптөр айтат да. Сиздин келиниңиз барбы? Жок. Келиним жок, бирок тиги эми күйөө балам бар, бирок инилердин келинчектери бар. Өзүм келиним ала, келиндерим деп коем да. Себеби деген аларга да аябай тыкыз байланыштабыз да биз үй бүлөбүз мененчи. Анан баягы оропура жана майрам бирдеме ар кайсы иш чара. Шаан шөкөт бирдемелер бир иш чара болгон чогуу кыймылдайбыз да. Анан мисалы мен кайне болсом дагы келиндерге сөзсүз жардам берем. Башка кайнежелерде болуп моонтуп алып мисиреп алып ай тиги бу деген жок. Мен эч жумуштан да коркпойм да. Кошо барып ич жагын деле жууп берем. Салаттарын деле туурап берем. Бул мен ойлойм ошо турмушта деген үй бүлө деген ушундан башталат да, ынтымактан башталат. Бири бирине жөлөк таяк болгондон башталат. Өзүңдү кандай десем жана үлгү катары койгондон башталат. Себеби деген көп мындай бизде кыргыздар сөз бар го. Келин жаман эмес, келиндин барган жери жаман деп. Кээде башкача болуп калат. Кээде тескерисинче болуп калат. Тескерисинче болушу мүмкүн. Кайненең ушунчалык сонунда келиниң начар депчи. Анан баягы азыркы учур деген аябай мына көп эмансипация деп көп болуп кетпедиби? Анан вот феминизм деген тиги немелер багыттар көп болуп кетти го. Ой мен үй жыйнасам күйөөм шыпырыш керек. Мен эч жак жусам күйөөм дагы бирдеме кылыш керек да, жана мусор төгүш керек деп. Анан кичине мындай мен башкача да мүмкүн мен баягы СССР учурунда болгон адам катары көз карашым башка, бирок ошентсе дагы азыркы багытка кандай десек мындай бир өзгөчө салым жок, жок кошулам. Себеби деген азыр азинде жалаң жаш балдар менен иштедим да. Иштеп эле келатам. Аларда мынтип байкайсың канчалык алардын жүрүш турушун, бири бирине жасаган мамилесин. Көптөр үйлөндү да, жайланды да. Ошолор жаш балдар балдарын ушунчалык жакшы көргөнү таң каласың да. Себеби деген бала сак болуп калат экен азыркы жаш балдарчы. Бизде деген андай жок болчу. Мисалы мен балдарым кантип чоңоюп кантип өскөнүн деле билбей калдым. Чындап келгендечи өзүм 22-мде төрөдүм баламды, уулу баламды. Анан
23 жарымда кызым төрөдүн да, анан кантип чоңойгонун деле билбейм да. Ошондо кичинекей балам 1-чи класска барганда 3 күн 8-чи микрорайондон Баканбаевага алып келип турдум мектепкечи. Анан кийин 3 күндөн кийин өзүм бара бер деп койдум да. Мен ушунча жаш экем да, 22 жашымда балалуу болуп туруп анан 27 дейин десең, 29-умда чоңой эле калып турмун да. Ошентсе деле баланы өзүм бар деп туруп, баягы самостоятельность, өз алдынчалык. Өз алдынча болсун деген үмүт да. Азыр азыркы эне аталар биз ишене албайбыз. Биринчи класстагы баланы эч качан азыркы карап көрсөң жаштар, моунтуп кокку деп машине менен апарышат, машине менен алып келишет. Бала дагы ошо көнөт да. Анан балага мындай эркиндик бериш керек. Эркиндик бериш керек, баланын баягы мен деген сезимин жогорулатыш керек да. Ан үчүн деген көбүрөөк ошо балага көбүрөөк эме бериш керек. Свобода, эркиндик бериш керек да. Ошо бала мээси менен иштетиш керек да. Кечкиле интернетти чукулатпай. Сурооң болсо берер. Жок, рахмат. Кийинки суроом жана сиз айтып аткан болуш керек, мындай кылыш керек деген мындай кандайдыр бир эрежелердин топтому бар да. Бирок тандоо анан милдет деген бар да. Бул нерсе өзүнүн тандоосу болсо, ал жан дүйнөсү менен жасайт. Ошол эле келин, ошол эле мисалы үчүн жубайлар ортосунда келишим болсо, эки жаштардын ортосу дейсиңби? Өзү барып жардам берет мисалы үчүн. Жок, мен жардам беришим керек деп айла жок барып жумушун токтотуп алып мусорун чыгарбайт да, туурабы? Ошондуктан бул тандоо анан милдет, ошол сүйүү болуп өзү тандагандай деңгээлде болушу керек деп ойлойсузбу же кандай бул жагынан? Менин суроом бир аз суроо эмес эле ой болуп калды. Мен башкача айтып коюшуласызбы, коштубайсызбы деген. Жок, сүйүү деген сүйүү. Башында деген баары ой, мен сүйдүм, күйдүм, бир чок күйдүм чок болуп кетишет да. Мен анан кийин анан башталат, анан үйлөнгөндөн кийин анан кийин айбуй деп анан аял кыз кезинде кыз жакшы, аял болгондо жаман деп анан башталат. Көбүнчө ошондой да. Анан акча жок болуп калса анан кийин вот менин жолдошум акча таппайт, анан мындай тигиндей башталат. Азыр деген заман мындай да, келин деле иштесин, жолдошу деле иштесин. Илгеркидей заман жок, жолдошуң бүт баягы иштеп эле болгон тапкан ташыгын алып келип анан аял отуруп ошону оокат кылып эле эч жака чыкпай эле үйгө отурмай деген жок. Себеби деген азыркы жаштар ушунчалык, мен сыймыктанам азыркы жаштар менен. Вот чын эле азыркы жаштарың баягы мүмкүн бизде эместир, биз менен салыштыргандан биз башкачабыз да. Азыркы жаштар өзгөчө, өзүнүн оюн кенен айтышат, эне атасына кенен айтат да. Мен баягы келинчектерине болушат, илгери болушалычы эмес. Апасы эмне десе ошону жасачы балдар. Азыркы балдар мына мен жашап атам, мен өзүм чечем деп. Бир чети бул жакшы, бир чети эне атаң таарынат да, мени сыйлап астык депчи. Ошон үчүн жана сен айткандай кантип балансты сакташ керек? Сүйүү дегендей, эгерде сен энеңди сүйсөң, сен келинчегиң ошондой сүйөсүң. Эгерде келинчегиң сени сүйсө, а деле ошо сенин энең да ошончолук сүйүш керек деп ойлойм да. Себеби деген эми энеси болбосо баласы болбойт болчу да. Бирок көп учурда азыркылар мага только менин өзүм күйөөм керек, мага кайын журт кереги жок деген багытта кетип атышат да. Бул туура эмес. Себеби деген үй бүлөлүк институт болуш керек да. Бизде деген көп нерсенин баардыгын, бизде кыргызда сонун салттар бар да. Мисалы деле келин деген бара жатып эч качан мындай бетме бет кайнатасы менен жолукчу эмес илгери. Минтип артка басып кетип калчы, же болбосо артынсан салчу эмес да. Азыр жок, азыр жөөлөп кетет келиндер. Кайната келе атабы, кайнеңелер жөөлөп кетет. Илгеркиде баягы жолук салынганда эмес да, кээ бир айтат ой жолук салыныш керек. Жолук салынып туруп сени мен түрт койгондон көрө андан көрө жолугу жок, бирок сыйлап койгон жакшы да. Ошол анан азыркы учурда ошол
Алыртуду биздин көрөрмандарыбызга эскертет эле, берүүбүздүн башкы нүктөсү Имарат Прогресс курулуш компаниясы. Компания учурда курулуп жаткан Астория, Гранвилл жана Алтын Булак Лайф үйлөрүнүн жашоочусу болууга баарыңыздарды чакырат. Жарнамалык түрмөктөн кийин маегибизди уланталы. Geçtiğin gezekçisi Urmat Borçenov. Сүйүктүү көрөрмандар, биз Бекем үйбүлөнүн сырлары тууралуу кеп кылып атабыз. Азыркы учурда көп ажырашуулар болуп атат. Себептери эмнеде, кесепети кандай? Азыр болсо студиябызда мейманда маданиятыбыздын мыкты кызматкери, популярдуу киноактриса Замира Сатыбалдиева мейманда. Биз жогоруда гейлин кандай болуш керек, кандай болуш керек сыяктуу кептерди бир аз козгоп азын олак сүйлөштүк. Сиздер дагы биздин кейибизге кошулсаңыздар болот. Ал үчүн 0708-996-996 бул WhatsApp жана Telegram аркылуу байланышыңыздар. Кезектеги суроолорубузга өтө берели. Эми бардыгы бала чактан болот байбы? Мына жогоруда психологтор айтып өттү. Негизи көп эле психологтор жалпы эле ушул бала 3 жашка чейин, 7 жашка чейин бардыгы түптөлөт. Кандай ошол убакта жетишип калсаң, чечүүчү убакта жетишип калдың, жетишпесе анда мына азыркыдай бизде коомдо агрессивдүү, бир аз жашоого таарынган, капа болгон, сиз айткандай жаман сөзүн эч жерден аябаган, биякта дагы айта турган, тиякта да жаза турган инсандарыбыз тилекке каршы коомубузда азыр көп. Сиз өзүңүздүн балдарыңыздарды кантип тарбияладыңыздар? Ошо сиз жогоруда бир аз баштап келаттыңыз эле. Түшүндүм. Айта берейин. Айта бериңиз. Мен 5-чи курсту бүтүп атканда уулду болдум да. Анан кийин бая 5-чи окуп атканда мындай болот экен да, эгерде сен окуган учурда боюңда бар болсо, мисалы мен ошо диплом жазып, көп баягы наука менен көп жүрдүм да. Наука? Наука. Ошондо бир кандидатский, уже 5-чи курста кандидатский жаза баштагам мен. Кайсы илим? Химия менен. Анан бирок аны бүтүргөн жокмун да. Ошондо мен дипломду ишим ошо менен байланыштуу болчу да. Ошо дипломду кийин уже кандидатский кылып кетмек болчумун да, болбой калды. Эми тилекке каршы болбой калды. Себеби деген үй бүлөлүк институт деген жеңип кетет экен көп жерденчи. Анан уулумду 5-чи курста төрөдүм. Март айында. Ошондо гос экзамендер баштала баштады да. Анан баккан киши жок да. Азыркыдай памперс деген жок. Бая жалайактар көтөрүп алып, кичинекей балаңды, 2-3 айлык балаңды көтөрүп келесиң. Анан ошо группада кыздар нары бери көтөрүп жүрүшөт. Бар экзамен тапшырганча, консультация барганча. Анан ушунча элдердин пейили да таза. Ток болчу да ошо кездечи. Мындай деген эл деген бай кедей деп бөлүнгөн деле көргөн жокпуз биз окуган учурдачы. Мүмкүн ошо дагы аябай таасир кылат азыркы үй бүлөлөргөчү. Себеби деген баары укмуш жашыргысы келет да. Ой, мен да моундай алтын алсам жакшы болот эле, мен моундай көйнөк кийсем жакшы болот эле, анан мен моундай кирпикти таксам жакшы болот эле, 3D8D10D кылып, анан мен моундай тырмак кылышым керек, анан мындай деп адиле тыйын да. Анын тыйыны жок болгондон кийин жолдошун эмне сен баягы акча таппайсың? Акчанын кактын табат, бизде өкмөттө жакшы тиги эмелер жок болуп атса, тиги мекемелер иштей турган мекемелер жок болсо эми өлүп кетем эми балдар делечи мисалы да. Бирок акылдуу балдар, билими бардар мындай эметке сызып кетейинчи, өзгөчө билими алган балдар жумуштарын таап келип атат. Жакшы билим алгандар, өзү өзү менен иштегендер, самообразование умтулгандар, иши бар азырча, демек акчасы бар. Анан жана балама токтолоюн, улуу баламды төрөгөндө өзүм да жашмын да, 5-чи курстамын. Бирок ошондо дагы нянька менен эч кимиси жок эле, эне атам эч ким жардам берген жок, өзүм эле ошо баланы баягы эксперименталдуу бала болду да. 3 жашынан окуттум, 4 жашында китеп окуду, уже 4-5 жашында кенен китеп окуду да. Анан азыркыга чейин ошо бала азыркыга чейин китеп жакшы көрөт.
Misal 20 yaşında Sankt-Peterburg'a varıp geldi de. Ben kişine özüm bak yerdi görüp geleyin dep. İşte oşol çet jaktagı çetirkülörgö varıp geldi de oşo tapkan akçasınaçı. Anan gelgende men ayyaga ümittendim. A men balam geldi. Çetelkoden geldi. Sankt-Peterburg'dan geldi. Gittin çok mondai kara sumka götürüp geldi. Atası men kızım oturazman kütüp koyup. Anan açtı. Açsa jalan kitep. Büt kitep. Anan ordugun aytpa. Anan maga anan kapı oldun arı. Jok kapı oldun jok. Bir perçatka alıp келиптир. Al perçatka saramay da olup aligeçe saktap jürüm. Git jürüm aligeçe oşon. Joldoşuma da bir perçatka alıp келиптир. Бирок карындашына bir telefon alıp келиптир. Болду. Ошого да рахмат дедим. Ошол китепти сүйүп китеп тап келгени мага ушунчалык мына сыймыктандырды. Сыймыктандым. Себеби деген мен балам мен ушунчалык сыймыктанам. Акылдуу десең акылдуу, жумушун билет десең билет, анан китепти китеп окуйт десең окуйт. Баягы тарыхты билет. Ушунчалык кыргыздын бая патриоттук сезими өлө күчтүү баланыкычы. Çet ölkögü ayaba köp mümkünçülük boldu get o şerden okugangaçı. Jok men deyt kırgızmın deyt. Men kırgız üçün işe, men özüm elim üçün işteyim deyip getpe koydu. Men anan oyladım. Azamat. Azamat. Anan oyladım. Janagı psikolog aytkanday bul 5 yaşına çeyin ayaba köp kitep okudu da. Oşon tasiri tiydi. Men bu bala menin başka baldarday olup, birinci klasta sabah okutam degen bolgon jok. Men nesin aytam? Hiç kaçan men oturup al meni sabah okuğan jok mun. Bala özü barat, birinci gündör görsetip koydum da, sen sabah okuarasın, kelesin, juunasın, mintesin, tamangdı içesin, ana birtke oynap turup, sabahın jazasın dep, emesin jazıp bergem. Расписаниясын чы. Ошол расписаниясы менен жүрүп, бала деген ошого көнгөн. Ага чейин бала акчага барган. Бала акчага барарда дагы баа үйдөн деген эртеси мисалы кызымдыкы, анан уулумдуку апа-бака кичики стульчиктер бар болчу да. Анан ошо эртең силер бала акчага барасыңар, эртең эмне кийим кийесиңер деп туруп, ошол өздөрүнө тандаттырып туруп, кийимдерин бүктөттүрүп коп койчумун. Эрте мен башым түк ооруган жок да, эрте кечинде даярдашат. Эрте мен турушат да, ошону алышат да, кийинет да кетет. Азыркы неберелерим эми мен неберелерди үйрөтүп келе жатам, моундай кылгыла, мындай кылгыла. Жок болбосо мен бул көйнөктү кийем, анан чечет ар мен бул көйнөктү кийем, анан бул көйнөктү кийем деп азыркы кичине эмеси башкача да тарбиячы. Анан бала ошо тарбия деген үйдөн башталат деп ошо тырмактай кезинен башташ керек. Эгерде ошол балаңа келинчегиңди сыйла, апаңды сыйла, улууларды урматта, кичилерге эмет деп да не деп койчулу? Үлгү бол депчи. Ошентип үйрөтсөң балага сиңет. Балага тарбия бериш керек. Кызга тарбия бериш керек. Кыз деген кийин болочок эне. Аны эне катары тарбиялаш керек да. Уулду деген сен болочок үй бүлөнүн атасысың. Сен баягы тапкыч болосуң. Сен деген баш болосуң. Келинчегин моюн болот деп бекерин айтылбайт да, моюнга кыбырылса баш ошо жака кыбырылат. Бирок баш деген жеңип кетет да, туурабы? Баары баш ойлонуп баш эметет. Анан ар ким ошо эркектин да өзүнө ордолуш керек, аялдын да ордолуш керек. Ошонун баары ошо кичинекей эмеден башталат да, ошо тырмакта төрөлгөндөн башталат да. Негизи мындай го, чыгармачыл инсандар, сиз чыгармачыл үй бүлөсүңөр да. Көбүнесе мен байкашыма караганда бул өнөр жолундагы инсандар кимдир бирөө үй бүлө үчүн чыгармачылыгын өйдө коёбу? Жок, бирөөнүн чыгармачылыгын өйдөрөк коёт экен дагы, бирөө көбүрөөк үй бүлө менен алек болот экен. Бул жакта мен өзгөчө бактылуумун деп эсептесем болот. Себеби деген жолдошум сүрөтчү. Бул сүрөтчү деген бул өзгөчө адамдар да. Булар деген жерде жүрбөйт, булар тоодо жүрөт, асманда учат. Ушундай адамдар да жүрөктөрү назик, бул башкача, буларга өзүнчө бир мамиле жасаш керек да. Тарынчакта болот. Анан бирок көп нерсе майда чуйда бирдемелерге киригишпейт. Анан мисалы менин жолдошум аябай тамакты жакшы бышырат.
керек болсо бары эле тамак бошырып деле коет. Андай бир бизде мындай неме жок, мисалы мен съёмкага кетсем, эч неме жок да, кел бошырып коет. Себеби деген өзү мындай жакшы көрөт да мен тамак бошырганды. Мүмкүн бая сүрөт жолгончо жакшы көрө билбейм. Анан ошондо сиздин чыгармачылыгыңыз бир аз өйдөрөк туруп калдыбы? Же ар бир өстүкү өкөңөрдүкү тең баланс бир. Биздики төртөбүз. Сиздердики анда мындай төгөрөгү төп келген үй бүлө экен да. А ким бирөөнү альфа деп коет го, бирөөнү маанилүү кылып, бирөөнү жылдыз кылып чыгарыш керек да. Экөө тең жылдыз болуп кетсе, анда үй бүлөнү ким карайт болуп калат да. Ошондо көп нерсе ушундай суроо болуп калат. Жок, жетишсе болот да. Мисалы үчүн ошол эле ырчы кыздар же болбосо актриса айымдар турмушка чыккандан кийин биз көп көрбөй калабыз, билбей калабыз, угулбай калат көп нерсе. Көп нерсе үй бүлөнү карьеранын ордуна үй бүлөнү тандайт да. Бул учурда мисалы үчүн тандоо, эгер тандоо керек болуп калса. Тандоо керек болсо, ошо көрүшөт да. Эмне кылыш керек? Эми булар өздөрүнчө чечишип алыш керек да. Мисалы ошондо диалог. Диалог сөзсүз түрдө диалог болуш керек. Ошондо эки жылдыз болгондо албетте кимиси көбүрөөк тыйын тапса, ошонусу барып иштейт. Ушундай азыркы турмушта. Мисалы сен тияка биякта иштеп атасың, тамада болуп иштеп атасың, сен көбүрөөк табасың, келинчегиң айтат: Урмат алтыным, сен бар эле иштечи, мен балдарымды карап, үйлөрдү жыйнап, сенин кириңди жууп, жашына калып сени тосуп алайын деп айтат. Эгерде аялдын бизнеси жакшы болсо, көбүнчө эркектер үйгө отуруп калганга мажбур болушат да. Бирок кээ бир эркектер эчтекени жасай алышпайт, андан көрө айтат: мен тиги жана домработница эметейин, андан көрө экөөбүз барып иштейли деп. Экөөбүз барып иштейли деген бир чети жакшы, бир чети жаман. Себеби деген балдар каралбай калат да. Азыркы учурда балдар билим албай, балдар эне атадан тарбия албаган үчүн көп ушундай жаман көрүнүштөр көп болуп атат да. Сөгүнмөй, сабашмай, аялын сабап кыйнамай, баягы үйдөн качмай, мушташмай, жада калса кыздар мушташат бир бири менен. Эркектер кон болуптур, баягы эркектер мушташкан илгертен бери кел атат мушташ баягы мындай ызырылыпчы. Айым кыздарга уят да. Кыздар бири бири менен тепкилешип анан моунтип мушташкан, бул деген кыздык сапатка жатпайт да, туура эмес да. Ошон үчүн мен ойлойм, бул баягы кайрадан кайрадан баягы айланып келе эле үй бүлөдөн тарбия албаган балдар, үй бүлөнүн жакшы нерсесин көрбөгөн балдар ушундай кадамга барат деп ойлойм да. Себеби деген эне ата деген үйдөн күзгү болуш керек. Даже ошол жаңы келген келин келсе дагы кайнене күзгү болуш керек да. Кайнене өзү биринчи көрсөтүш керек. Келинге: ай сен келин келди деп туруп ме деп үйүп койбош керек. Жок, себеби деген келин деген 18 жыл, 20 жыл, 22 жаш өзүнүн мамасы менен жашады да. Анын тиги өздөрүнүн бир закон, өзүнүн баягы үй бүлөлүк закону башкача да. А башка үй бүлөгө келгенде алар закондору башка. Ошол закондордун баарын билиш үчүн кайнене деген 1-2-3 жыл, 1 жыл деп кой, жок дегенде 1 жыл ошого үлгү болуп көрсөтүш керек. Ой балам, бул бияка турат, бул мына моундай жатыш керек, тигини мындай кылыш керек. Мен Урмат Борченов деген апапакай көйнөк кийиш керек, аны мынтип крахмалдап туруш керек, кваратникти бияктары манжеттерин биягын чыгып эметип туруш керек, үтүктөш керек. Үтүктөй албайсың балам, мына моундай кылып үтүктөш керек деп көрсөтүп, анан ич жакты да моунтип таза жууш керек, мынтип кырч кырч дегенге чейин. Анан буяктарды таза болуш керек деп өзү үлгү болуп моундай тазалаш керек деп үйрөтүш керек да. Анан 1-2 жылдан кийин анан мынтип жыргап: ой келиним, менин келиним, эң сонун келин деп отуруш керек да. Менин көз карашым ушундай. Азыр мен ойлоп атам, балам эми үйлөнө элек да, балам үйлөнсө ошо бир жылга жетпей албетте үйрөтөм. Сиз үйлөн деп кыстайсызбы же? Мен кыздайм, аябай эле кыздап атам. Уже картайдың, үйлөн. Качча чыкты? 36-да. Сендей балдар уже балалуу болуп, уже балдар мектепти бүтөйүн деген учур болуп калды десем, бул деген баягы тияктын
жакта кеч үйлөнөт эмеспи чет өлкөдө ошо тиякта бизде эмес да ал ошо жакта эмедеде окшойт ала мен айтып атам эрте үйлөнсөң балдарың сен менен кошо өсүп билбей каласың кантип чоңойгон башкысы ал бактылуу болушу маанилүү эмеспи эми бактылуу деген мен ойлойм бактылуу деп ошо үйлөнүп бала чакалуу болсо бактылуу деп ойлойм да менчи балким ал башкача бактылуу ал башкача ойлойт ал ойлойт апа мен дейт өзүмдү аябай багышым бага албай жатып мен кантип аны багам дейт психология мен дагы бир маанилүү суроо бергим келип турат мисалы үчүн бул келин кайнене сиз ошол долбоордо да иштеп жүрүп мындай эксперт болуп калсаңыздар керек эми келин кайненесин апасындай көрүшү үчүн эмнелер болуш керек эмнелер жасалыш керек ким эмне кылыш керек кайнене эч качан эне болуп бербейт келин эч качан кыз болуп бербейт бул жөн эле айткан сөз да ой мен кызымдай көрөм мен кызымдай багып алам депчи мен энимдей көрөм деп болбойт эч качан анткени ар бирөөбүздүн гени башкача болот ал ошо үй бүлөлүк тартиптен болот үйүндө мисалы ошентип ошо кызды күйөөгө берерде үй эметип мына кайненеңди сыйла муну сыйла мындай кыл тигиндей кылдырып ошондо тарбияны алса эгерде кыз ошондой жолго барат күйөөгө чыкканда эгерде андай тарбияны албаса а деле ошондой болот кайнене менен келин бул деген илгертен баштап эле бул ой сиңиш үчүн жок дегенде 5 жылдык эме керек да турмуш керек да 5 жыл жок дегенде жаш үй бүлөлөр мына жаңы жаш жубайлар 5 жыл жашаш керек да анан 5 жылдан кийин анан уже көнүшүп анан уже сыйлашып анан кайненеси характерин билип өзүнүн характерин билип бири бирине ошо жана жуурулуп калат да камырдай болупчу биринчи жылдары кыйын эле болот келинди кичине мындай сыйлаш керек себеби деген башка үй бүлөгө келип атат да жанагы сөзчү аялды башынан баланы жашынан деген эми аял башынан деп андай деле аял да бирөөнүн кызы да мисалы биздики мындай да өзүң кызың бир жака берсең ой мындай тигиндей деп башкача эметесиң да күйөө бала катуу мамиле кылса болбойт да андай дейсиң а эгерде тиги балаңды үйлөнөн тиги кызды балаң келинди башынан деп эметсе андай сонун экен дейт бул туура эмес кош стандарттуулук туура эмес анан бул эмнеден чыккан бул сөз башынан деген баягы тилдүү үйлөр көп болот да анан кызды может быть башынан дегени мен ойлойм башынан дегени бул биз ошо силердин үй бүлөңөргө көндүрүш туура көндүрүш деген мааниде деп ойлойм да силердин психология үй бүлөлүк психологияга көнүш бири бириңер жасаган мамилеңерге көнүш ошо башынан деп ошону айтып атат анан сен башынан деп туруп анан кийин аябай строгий ой сен муну кийбе сен минтпе анан тигинтпе тигинтпе деген болбойт да үйрөтүү позитивдүү мааниде күлүп коюп эле үйрөтсө болот да любой адамды күлүп алдап баягыча сылап үйрөтүп койсо болот да сый сый сырайка бал дечү эле сыйга сый сырайка бал уруп бергенге күлүп бер деп айтат да мына ая бирок мен мындай эмени айтайын да мисалы кичинекей биз деген минкушта чоңойдум да ошол жерден төрө эле ошол жерден өстүм да анан бизде кыш деген кычыраган кыш да өлө андай кыш деген жок болуш керек эч жерде анан келатып мындай болуп калды бир аял менин жанымдан эле келатып сыйгаланып жыгылып кетти да тайып жыгылып кетти аябай катуу жыгылды анан жыгылганда жанындагылар кээ бирөө күлүп кетти да анан мынтип алып мисрийип жаман карап туруп силкинди да аябайчы силкинип туруп анан кийин элдер да аябай жаман болуп кетти да анан ошентип туруп настроениеси бузулуп туруп анан кетип калды анан кийин мен ошону ошо өзүм кичинекей болчумун ошо 3-4 класс болчумун да анан мен ойлоп койдум ошондочу эгерде ушул аял жыгылды жыгылганда ошол жерден эле каткырып күлүп ха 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 деп күлүп койсо кандай болот эле депчи ошол жерден күлүп жүрүп ой жыгылып калган турбайм десе жанындагылар кошо күлмөк да келип туруп ой эжеке келиңиз деп жардам бермек да жанагынтип мүсүрөйүп чё смеетесь
Ne gülü atasınlar desenin, tilerde nastrayısı buzat da, oşandı bayağı kara top tırgıtkan da, albette kara top tırgıletti. Ana apapakay top tırgıtsan, apapakay top kayra geletti degen manide. Oşanın için oylayım da, bayağı başından bolsa dağı sılap tırıp, üret koysa olup, oş kerek. Bardığın pozitif jeñet. Ooba. Çok rahmat. Anda bizge kızıktuğu mayak kurup bergeniñizdir üçin bizdin uaktıbız dağı soñuna kelip kaptır. Bizde meymanda belgilü kino aktrisa jana ошондой эле маданиятыбыздын мыкты кызматкери Замира Сатыбалдиева чекебиз болду. Дагы да көп тасмалардан көргүбүз келет. Сизде рахмат. Анан ошо сөз айтып коеюн мен анда. Келиңиз, келиңиз, жакшы, жакшы. Айтыңыз. Эми бая телевизордон көрүп калабыз. Мунуңа ушунча чоң жер деп ойлойсуң да? Анын жаман сүрдүү, сүрдүү экен бул кабинети керчи. Өзгөчө сүрдүү экен да. Эми баягы жакшы канал, жакшы жаңылыктар бересиңер, жакшы тасмаларды бересиңер, кыргызчада бересиңер, орусчада бересиңер. Ошо каналыңар өркүндөй берсин, өсө берсин. Баягы алпарчыларыңар дагы өзгөчө жагат да, магачы жакшы алпарчыларыңар бар. Демек ошо ишиңер алга жылсын. Ар дайым баягы тунук эфир болсун. Эчтекеңер бузулбасын. Маанайыңар жарык болуп, ар кандай жаман сөздөргө кергишпей, жалаң ошо позитивдүү болуп эле биздин өлкөбүз дагы мындай позитивный жакшы өлкө болсун деп силер окшогон үчүн чоң салым коюшат деп жаман ишенем да, ошон үчүн ишиңерге ийгилик. Рахмат. Жаман ишенгениңе жакшы экен. Сиз да жарык нур чачып, жаркын маанайларды чачып жүрөңүздөр. Рахмат билебиз. Аз болсо кыскача сюжеттен кийин бүгүнкү темабызды улантабыз. Дагы да болсо бизде студиябыздын меймандары кошулат. Анттан алыстабаңыздар. Биз мээдеги бардык суюктукту алып, калганын азыктык баалуулугуна жараша компоненттерге бөлсөк кандай болот? Кургатылган мээнин эң салмактуулугу липиддер деп аталган майлар болот. Белокторду жана аминокислоталарды, микроэлементтердин жана глюкозанын ийиздерин мээ затында табууга болот. Компоненттердин ар бири организмдин ишине, өнүгүүсүнө, маанайына жана энергия деңгээлине түздөн-түз таасир этет. Бул түштөн кийинки жакшы маанайбы же түнкү тынчсызданууу? Бул сезим тамактын мээге тийгизген таасиринен келип чыгышы мүмкүн. Мээ үчүн эң маанилүү майлар омега-3 жана омега-6. Бул маанилүү май кислоталары мээнин деградациялык ооруларынан алдын алат. Мээ аларды тамак аштан алышы керек. Омега майларына бай тамактар бар. Мисалы, жаңгактар жана куурулган балык клетка мембраналарын түзүү жана сактоо үчүн өтө маанилүү. Омега майлары ден соолукка пайдалуу деп эсептелет. Бирок алардын транс жана каныккан майларын кесиптештерин көп жеси мээге олуттуу зыян келтириши мүмкүн. Белоктор жана аминокислоталар өсүү жана өнүгүүнүн курулуш материалы болуп саналат жана биздин жыргачылыгыбызга жана жүрүм-турумубузга таасир этет. Аминокислоталардын курамында нейрондор арасында сигналдарды өткөрүүчү химиялык заттар, нейромедиаторлордун прекурсорлору бар. Алар маанайга, уйкуга, көңүлгө жана салмакка таасир этет. Тамак жегенден кийин эс алып, же көп белоктон турган бай тамактан кийин күчтөнүп калабыз. Ингредиенттердин татаал айкалышы көңүлгө таасир этүүчү заттардын бөлүнүп чыгышын стимулдай алат. Адреналин, дофамин жана серотонин. Бирок алар үчүн мээге кирүү оңой эмес. Ошондуктан аминокислоталар чектелген жеткиликтүүлүк үчүн күрөшүшү керек. Тамактануунун ар түрдүүлүгү мээдеги маалымат каражаттарынын тең салмактуулугун сактоого жардам берет. Бул биздин маанайдын тез өзгөрүшүнө жол бербейт. Башка органдар сыяктуу эле мээге микроэлементтердин үзгүлтүксүз берилиши пайдалуу. Өмө жемиштердеги антиоксиданттар мээни чыңдайт жана микробтор менен күрөшүүгө жардам берет.
Ошондой эле мени көпкө чейин иштетет. B6, B12 жана B9 витаминдери жана лимфа кислотасы сыяктуу күчтүү микроэлементтер болбосо, мээбиздин иштеши начарлашы мүмкүн. Минералдардын төмөн концентрациясы, темир, медициналык натрий ошондой эле психикалык ден соолуктун жана эрте таанып билүүнүн өнүгүүнүн негизи. Мээ баалуу азыктарды натыйжалуу иштетиш үчүн ага энергия керек. Мээбиз жалпы дененин 2% гана түзгөнүнө карабастан, ал 20% чейин энергияны сарптайт. Анын көпчүлүгү тамак аш сиңирүүнүн натыйжасында глюкозага же кандагы кантка айланган углеводдордон алынат. Маңдай бөлүгү глюкозанын деңгээлин басууга дароо жооп берет. Чындыгында мээнин иштешиндеги өзгөрүүлөр тамактануунун негизги белгилери болуп саналат. Мисалы, биз глюкозаны така алып турабыз дейли. Углеводдун белгилүү бир түрү мээге кандай таасир этет? Углеводдор 3 түргө бөлүнөт: крахмал, кант жана клетчатка. Көбүнчө этикеткаларда алардын бардыгы углеводдордун курамындагы тилкеде жалпысынан жазылган. Кант менен клетчатканын жалпы массадагы үлүшү жалпы дененин, айрыкча мээнин реакциясына таасир этет. Ак нан сыяктуу гликемиялык индекси жогору болгон азыктар глюкозанын канга тез киришине себеп болот. Андан кийин канттын деңгээлинде. Кандагы канттын деңгээли төмөндөйт. Ошону менен бирге биздин көңүлүбүз жана энергиябыз азаят. Экинчи жагынан сулуу, жарма жана бурчак өсүмдүктөрү глюкозаны жайыраак бөлүп чыгарат. Бул болсо бирдей деңгээлде концентрациялануууга мүмкүндүк берет. Мээнин туруктуу энергиясы үчүн витаминге бай тамактар менен тең салмактуу тамактануу керек. Бир нерсени тиштеп, чайнап жутуп гана койбостон, сиздин жегениңиз организмдеги эң маанилүү органга түздөн түз таасир этет. Кечтин кезекчиси Урмат Борченов. Сүйүктүү көрөрмандар, жакынкы арада эле бизде интернетте жана жалпы массалык маалымат каражаттарында өтө мындай баарыбызды таң калткан бир чоң жаңылык болду эле. Мына ошол чоң жаңылыктын башкы каарманы бүгүн бизде мейманда Алтын Капалова, жазуучу, сүрөтчү жана ошондой эле юрист, укук коргоочу Эльвира Тилек кызы келип отурат. Кош келипсиздер. Дагы бир биздин көрөрмандарга эскертип өтөлү, бул конфликттүү учурдун маанисин мамлекеттик каттоо органы Алтын Капалованын үстүнөн сотко берген. Себеп дегенде балдарына өзүнүн атын отчествонун ордуна матчество кылып койгон үчүн. Азыркы учурда абал кандай? Сот иши болуп атабы, жүрүп атабы, токтодубу, эмне болду? Мен жооп берейин. Сот өзү өткөн жумада 26 февралга коюлду эле. Анан ал күнү биз келсек, сот семинарга кетти деп, сот болгон жок. Анан бүгүн болуш керек эле кайра. Анан бүгүн дагы эс алууга кеткен экен сот. Ошондуктан кайрадан болгон жок. Демек 2 жолу тең болбой калды сот. Анан эми кайра 17 мартка деп датасын өзгөртүштү. Ошондуктан азыр эч кандай чечим кабыл алына элек. А мен бир аз түшүнбөй атам, эгерде андай нерсе укуктук жагын ала турган болсок, бул нерсе мүмкүнбү биздин эме мыйзамдарга карата, же болбосо кандай тыюу салынганбы, апасы атын бере албайбы? Мыйзам боюнча негизи атас мыйзамда негизи 30-чу беренеде жазылган отчествосу, фамилия отчествосу ошол атасынын же болбосо энесинин же атасынын атын, тайтасы же чоң атасынын атын, же болбосо багып алган адамдын атын, эркек кишинин, же болбосо өгөй атасынын атын отчество кылып берсе болот деп жазылган 30-чу өзүнчү беренедечи. Бирок бул жерде мисалы энесинин атын берүүгө ал жерде мындай мүмкүнчүлүк мыйзамда берилген эмес да. Бирок алтын өзү жана баягы өзү мисалы айтып бересиз да, өзүңүз.
Негизи бирок бул деген баягы мыйзам бузуп аялдардын укугун жана балдардын баягы укугун бузуу болуп эсептелинет. Анткени конституцияда 16-чи беренеде баягы аялдарды жынысына карата дискриминация болгон мүмкүнчүлүк берилген эмес да. Анан аялдар менен эркектер бирдей укукка ээ жана өзүнүн баягы укуктарын бирдей коргой алышат да. Анан ошол жерде дагы 16-чи беренеде эле жазылган балдардын негизи балдар эң биринчи биринчи орунда турат. Ошол балдардын орусча айтканда интереси биринчи орунда туруш керек депчи. Негизи Кыргыз Республикасы баягы эл аралык укук коргоо баягы документтерге да кол койгондуктан, баягы кошулгандыктан ал негизи ошол конвенцияларды же болбосо башка документтердин нормасына ылайык өзүлөр баягы аялдарга дагы, эркектерге дагы бирдей мүмкүнчүлүк бериш керек. Конвенция о ликвидации в отношении женщин дискриминации деген бар. Биз ошо Кыргыз Республикасы кошулганбыз. Ошол конвенцияда да айтылган негизи аялдар менен эркектердин үй-бүлөдө бирдей укуктары бар. Демек бул эгерде аял киши өзүнүн баласына атын отчество же матчество кылып берем десе, анда мамлекет мындай мүмкүнчүлүктү бериш керек. Биз ойлойбуз, мен өзүм ойлойм, бул негизи законду өзгөртүш керек. Же болбосо отчество дегенди ал эле салыш керек. Же болбосо ата энесине атасына же апасына дагы мүмкүнчүлүк бериш керек. Эгерде өзгөртөм же болбосо төрөлгөндө эле менин атымды берем десечи. Же болбосо мисалы эгерде мен ар бир адам 18 жашка чыккандан кийин же 16-дан өткөндөн кийин документ алып өзгөртөм десе, анда ал мүмкүн ал адам апасынын атын алгысы келип атат да. Ошондогу баягы адамда эркиндик болуш керек тандоого. Мен ошондой ойлойм. Демек эч кандай мыйзам бузуулар болгон жок. Ал эми мамлекеттик каттоо органы өзүнүн бул кылыгын эмне менен түшүндүрүп атат, же болбосо эмне менен мотивация кылып атат деп ойлойсуздар? Негизи мындай жок, бергенин го берди, туурабы? Кадимкидей свидетельстволору бар, туугандуу күбөлүктө сиздин атыңыз жазылган, үч балаңыздыкы тең. Үч балаңызга тең жаңы алдыңыз. Бир айдан ашып жаңырттыңар беле? Эмне себеп болду баса жаңыртканга? Ошондон баштайынчы. Мен негизи өзү жалгыз бой энемин. Анан мисалы үчүн балдар биз ушундай болуп калган го, балдар төрөлсө эле атасына жаздырылат го. Мисалы үчүн көп эле өлкөлөрдө атасында апасында ысымы берилет да. Анан кийин бала өзү тандап алат. Ал эмесе эки үч ат берип коюшат, кайсынысы кийин жарашса ошону өзүнө алып алат депчи. Анан атасынын атын жазат, апасынын атын жазат. Анан эми бул жөнөкөй эле нерсе го. Анан биз ушуну ушундай чоң көйгөй кылып салдык да. Негизи бул эмнени билдирет? Ушул аялдарга болгон зордук, зомбулуктун аябай жогору деңгээли, аябай жогору экенин билдирет да. Анан бул теңсиздик мындай жалпысынан карап көрсөкчү. Анан азыр көптөр сынга алып атат, бул деген биздин салттарга каршы чыгып атат депчи. Кеп салтта эмес, жакшы салттар бар, биз аларды көздөшүбүз керек, колдошубуз керек. Анан ушундай зыян салттар бар, андай салттар болсо биз алардан баш тартышыбыз керек. Мисалы үчүн биз ойлойбуз да салттардын баары эле сонун депчи. Чындап келсе андай эмес, азыр көптөр салтка такып атпайбы? Жок, салт дегенде эмне? Салт дегенде кыргыз элинин макалы бала тапкандыкы эмес, баккандыкы да. Туура. Кыргыз салтына ылайык эле келет. Ошону айтам. Эч кандай каршы келген жок. Мен да сизге кошулам, анткени мисалы үчүн биз бугу энедейбиз го, ууру бар э, ал бугу эне ошо уурудан чыккандардын баары тең айтат, биз ошо бугу энеден тараганбыз депчи.
Демек салтка таянсак деле, сиз айткандай, эч кандай мындай карама-каршылык жок да. Бирок уша бул аябай өкүнүчтүү. Мамлекеттик органдары мен мисалы үчүн келип сурандым да, мындай кылып өзгөртүп бергиле, мына соттун чечими, атасы ата-энелик жоопкерчиликтен укугунан ажыратылды депчи. Ошондой кагазы менен келдим, анан жазып берди. Маселе болгон жок. Анткени урмат билесиз, мындай барда бизде жалгыз бой эне болсоң, бала төрөлгөндөн баштап келип, жанагы отчество деген жерге асмандан алып жазып койсоң болот да. Анда эч ким сени артыңан түшүп сотко бербейт да. Көңүл бурулбайт. Болгон эле ат эмне эркектики болуш керек да. Анан мен дагы атым бизде алтын деп кыздарга да балдарга да бере берет го. Ошого да мындай жазып берип койду окшойт да. Мен аны алып алып сүйүнүп анан жарыяладым да эмне сүйүнчү. Мен балдарыма өзүм атымды берим деп чын эле сүйүндүм да. Анткени балдарды караган мен, баккан мен, балдардын досу, атасы да энеси да болоткан мен. Анан эмне себептен аларга чочум болгон адамдын атын алар алып жүрүш керек да. Анан ошентип келгенде мамлекеттик органдар бизде чын эле ушундай тең укуксуздук болуп атыптыр, кел эле мыйзам өзгөртөлү дегендин ордуна балчайтып мени сотко берип атышат да, мындай болбойт депчи, мыйзамга туура келбейт деп. Мыйзамга туура келбесе, силер менин укугумду тепселеп атасыңар, анда өзгөрткүлө. Силер ошон үчүн мамлекеттик органсыңар, силер мени жанагынтип жазалап же мага берген адисти жазалашкан экен. Ошонун ордуна силер мыйзамды өзгөртүп, ошо өлкөдө адисти эмне кылып жазалашты билесизби? Мен билбейт экем, эме ошо кайсы көп эле басма сөздөрү жазган экен, эмне кылып сиз билбейсизби? Шыгыса жазалашыптыр да, бирок жазалашты. Ошенткен экен, буздуң депчи. Ал болгону эмне кылып бузду? Ал болгону колдоп эле мен сураган атты жазып койду да, ал күнүмдүк эле иши. Өзүнүн милдетин аткарды. Өзүнүн милдетин аткарды, ошого да аябай мен мисалы үчүн жүрөгүм ооруп атат, ал өзүнүн мындай күнүмдүк милдетин аткарды. Аял келди, мен келдим, э документтерди көрсөттүм, ал алмаштырып койду. Сиздерди ошо сотко берген инсандар менен ошол органда иштеген адамдар берип атат да адамдар. Беттешип көрүшүп, мындай талкуулап, диалог кылып көрөйүн деп аракет кылдыңарбы? Эмне маселе, эмне претензияңар бар, айткылачы деги. Беткиле, эмнеге сотко берип атасыңар деп. Алар бул сотко берди да, эми биз бул системада мен мисалы үчүн мен дагы мен аларга барып алар менен сүйлөшкүм келбейт, анткени мен муну мыйзам жолунда чечким келет да. Ошондуктан мен аларга барып эмне болуп атасыңар деп айткым келген жок да. Анткени мейли каалашабы сот аркылуу, анда сот аркылуу чечишели. Бирок мен өзүм укугум үчүн, укуктарым үчүн, балдарым кызыкчылыгын коргоо үчүн барам мисалы үчүн соттон баш тартпайм. Бирок ошол эле маалда сиздин көп убактыңыз нерв кетип атат, балким кааланбаган кайсы бир деңгээлде элдин баары сиздер тууралуу айтып атат, балким сиз муну каалабайсыз, мындай конфликттин бир каарманы болуу деле бир мындай психологиялык жактан дагы оор болуш керек. Мен негизи аябай кыялданам да, кийин ошол деңгээлге жетип мамлекетти сотко бергим келет да. Анткени бул биринчи эле жол эмес да, канча зомбулук көрдүм да мисалы үчүн мамлекет тарабынанчы. Ошондуктан да чындап келсе бул менин ден соолугума да зыян келтирет э. Сиз айткандай ким эле кааласын жек көрөндө бул элди, анткени көз караштар ар кандай да, баары эле колдой бербейт, туурабы? Анан бир нерсе жаңы алып келсең эч качан жакпайсың, эми бул тарыхта ушундай калыптанып калган да. Анткени адамдар мындай даяр эмес кабыл алуугачы. Анан алар биринчиден эмне кылат, ошо мындай аябай кастык тил менен сага ушундай бир сөздөрдү жазат. Ушул күндөрү эмнени гана окубадым мен өзүм жөнүндө. Ошондуктан албетте бул мындай оңой эмес, мен жыргап ушинтейинчи деп кылып аткан жокмун да, бул ар кайсынын иши болуп атат. Эл аралык укуктар тууралуу кеп айта турган болсок, башка мамлекеттерде ошо айталы ошол эле Европа же болбосо ушул укук жагынан алдыңкы, адам укуктары жагынан рейтингде биринчи ордунда турган мамлекеттерде абал кандай? Ал жерде ушул боюнча ушул суроолорду изилдеп
карап көрдүңүздөрбү? Мындай суроо жаратып чыкты. Негизи биринчи билиш керек да, отчество деген бул баягы Советтер Союзунан калган. Биздин ошол Советтер Союз Советтер өлкөлөрүндө гана белгиленген отчество алганчы. Ал нерсенин деги эле мындай мааниси деле жок. Мааниси деле жок. Муну негизи алып деле салса болот да, эмне кереги бар отчествонун? А мисалы башка Европа өлкөлөрүндө андай суроо деле туулбайт, анткени алар өзүнүн апасынын же тиги атасынын фамилиясын ала беришет, алышат. Андай суроо кабылбайт да. Мисалы эгер биз карап көрдүк, Россияда да ушундай кейстер болгон экен. Жалгыз бой энелер төрөгөндө өзүнүн атын берип, өзүнүн атын мисалы Мария болсо, Мари деп отчество кылып бергенчи, же Альмира болсо, там Альмир деп бергендер болуптур да, ошондой. Ал жакта дагы баягы аял кишинин атын бергенге дагы даяр эмес да, ал өлкөлөрдө да. Алар деле биздей эле да. Бирок бериптир, уруксат бериптир. Уруксат бериптир. Биз бир 2-3 телесюжет көрдүк. Мариевна деп, Олегович деп алган экен, анан тим Мария деген уулуна берген экен. Анын артынан эч мамлекет артынан түшүп, сотко берип, кайра жоёбуз, андай болбойт деген эмес да. Сюжет болуп деле чыгыптыр, элге деле таркаптыр. Биздики болсо ушундай болот да. Мисалы Алтын өзүнүн баягы Facebook баракчасында жазып койсо, ал мисалы Мария, мен Мари деп өзүмдүн атымды бердим деп, мисалы көптөгөн атайын маалымат каражаттарына интервью бериптир, аны деле эч ким Россияда тиги коолап келип сотко берген жок да, аннулировать этебиз депчи. Бизде мындай ушул аябай таң калыштуу бир окуя болуп жатат да азырчы. Негизи бул Кыргызстанда деле биринчи жолу эмес. Эгерде ошол өзүнүн атын бербесе дагы, мисалы Ош областында жакында эле ошону коллегалар менен юристтер менен сүйлөшкөнбүз. Баягы эки аял ошо өзү жалгыз багып аткан аял күйөөсүнөн баягы токмок жеп жүрүп анан ажырашып, кийин өзүмдүн атымды мачество кылып берем деп ЗАГСка кайрылган экен да. Бирок ага баягы ошто андай практика жок, ал дароо эле баш тартып коюшкан да, чалкасынан кетип андай болбойт депчи. Бизде ошо баягы Алтын өзгөрткөндө биз мындай жакшы жактан таң калганбыз да, мына ушундай прецедент болду, демек кийин бул Алтындын алтындыкындай дагы кийин прецеденттер жакшы болот депчи. Бирок ошон үчүн мындай жарыя кылгансыңар, болбосо счастье бүттү шуну деп ойлончукпай коймоксуңар. Ошондой деле кылып койсо болмок, анда ГРС анда артынан сотко берип чуркап келмек эмес да. Бирок ойлойм, Алтын туура эле кылды. Алтын мисалы азыр бул нези, бул адвокация. Кийин дагы биз демек Кыргызстанда ойлонуп баштадык да, отчество керекпи, баягы рефлексия башталды. Демек башка адамдар кичине ойлонуп калышат да, мүмкүн мисалы көп эле адамдар ойлоп калды. Мисалы жалгыз бой энелер бар, атасы жок. Тилекке каршы андайлар абдан көп. Тилекке каршы андай көп. Мына бүгүн биз программабызда ошол ар бир бешинчи нике тилекке каршы бузулат экен, ажырашуулар менен жыйынтыкталып атат. Анан кийин жалгыз бой энелер, албетте алардын да саны көп экени жалгыз бой энелер. Баягы алимент төлөбөгөн аталар абдан көп да. Анан бул балдарга деле жакшы болуш керек. Эгерде өзү билген, өзү багып аткан энесинин атында болсо, мүмкүн балдарга деле жакшы болот да. Бул балдардын интересин деле бул жерде ойлош керек да. Негизи баягы бизде коомдо башталды да, бул аялдар эми бизди бүттү мачество кылып алышат, атасынын аты коюлбай калат депчи, андай ойлогонго туура эмес деп эсептейм да. Обанын үстүнө мисалы үчүн бул жалгыз бой энелер эле жөнүндө эмес, атасы да энеси да болсо болсун, жакшы ал. Анан мисалы үчүн алар экөө тең атын берип койсо болот, эмнеси жаман анынчы? Же экөө биргелешип чечип кел, сенин атыңды беребиз же менин атым берем деп.
эми бул негизи жалгыз эле ошо кеп жалгыз бой энелерде эмес, а бул тандоо болуш керек. Тандоо болуш керек, ар бир жаранда тандоо болуш керек, эркиндик болуш керек. Ошол тууралуу кеп болот да, адам укуктары жөнүндө кеп бул. А көптөр мен мисалы үчүн аны жоюп салса, эчтик болбойм, өлүп калбайм андан. Бирок бул кеп анда эмес, кеп бул адам укуктарында, аялдардын укуктарында. Мен кыялданганым ошо ар бир аял өзгөчө ошо жалгыз багып аткан аял келип жана элди каттоо департаменти болобу кайсы жерге келип өзүнүн атын бериш керек да. Анткени эми эмне үчүн анын жашоосунда атасы жок болсо ал бир асмандан алып бир ат жазыш керек да, же бир туугандардын арасынан издеп кимдин атын койсом экен деп. Өзүнүн аты бар да жакшынакай, өзү бар, эмнеге берип койбойт да, ошону мен эч түшүнбөйм. Эгерде биздин ошол мамлекеттик каттоо органынан инсандар көрүп калса, биз дагы ушул суроолорду узатат элек. Негизи сиз эми сиздин чыгармачылыгыңыз тууралуу дагы айта турган болсок, мына балдар үчүн көптөгөн мыкты китептерди жазып жүрөсүз. Арасында мен Кыргызстанды кыдырабыз деген да сонун китебин окудум эле. Азыркы учурда ошо чыгармачылык кандай болуп атат? Ошо азыркы учурда чыгармачылыкка эч убакыт жок. Анткени бул жана сиз айтып өткөндөй сотко катышуу, бул жөнүндө ойлонуу ушундай көп стресс болуп анан энергия алат экен да. Анан эми ал жөн эле мени эртең сот болот экен деп койбойсуң да, сарсына тартасың. Анан эч мындай ишке бериле албайсың да. Анан ошондуктан мындай чынында эле мен ушул убакыт, ушул кетирген убактымды чыгармачылык арнасам дагы бир коомго көбүрөөк пайдасы. Ооба, пайдасы дагы болмок, балдарга дагы. Демек анча эмес азыр чыгармачылык жаатында. Балдарыңыз тууралуу кеп кылсак, 3 балаңыз бар. Кыздар, уулдар канчада? 2 уулум, 1 кызым бар. Улуусу, кичүүсү канча жашта? 14-тө, 10-до, анан 5-те кичи кызым. Мектепке барышат? Мектепке барышат, билет бул сот болуп аткан тууралуу. Анан анткени чогуу өзгөчө, улуу балдар чоңоюп калды да, алар капа боло берет эле, мама эмнеге фамилиябыз, анан эч жака чыга алышпайт да. Эми азыр чыга алышат сот бүткөндөн кийин, бирок мурун жадабыз Алматыга чыга албайт элек да, анткени аталарынын уруксаты жок, бизде чек араны өтсө болбойт. Ушундай да, анан ошондуктан ошо мен сот ишин баштап, анан ата энелик укугунан ажыратып, анан ошо документти алмаштыргам да. Анан алар да айтып калды, эмнеге бул фамилия деп. Анан эгерде мындай документ талап кылбаган жер болсо, менин фамилиямды айта беришет эле да. Анан билет, булар фамилия алганда аябай кубанганбыз баарыбыз тең өзүнчө. Жаңы жылдын астында алганбыз жаңы документтерден, аябай отуруп үйдө аябай кубанып майрам болгондо өзүнчө эле, жанан акыры кайра ушундай барып сот болуп калды. Анан албетте капаланышты, эми балдар да баары бир канча чоңоюп калбаса деле, мама эмне болот, сени түрмөгө отургузуп коелубу? Жок, эч сарсана болбогул, эч ким мени түрмөгө отургузбайт деп, бул деген ушу укук жөнүндө деп аларга да айтып түшүндүрүп, азыр мындай жакшы эле. Негизи сиздердин кейс, сиздердин абал, ситуация дейсизби, жалпы эле бул адам укуктары, анан айымдардын укуктары тууралуу мындай биздин мамлекет бир аз кош стандартпы, же болбосо мындай кайдыгер мамиле кылган, же тескерисинче агрессивдүү мамиле кылган сезилип атпайбы? Мындай нерсе албетте өкүндүрбөй, мындай кабатырлантпай койбойт. Себепте жанагы ошол эле былтыр жанагы тынчтык маршында дагы кыздарды кармап кеткени аябай мындай чоң суроо жаратат. Сиздердин күрөшүңүздөр бул мындай жөнөкөй күрөш эмес экенин дагы өзүңүздөр сезип билип байкалып турат да. Сиздер аягына чейин барабыз, күрөшөбүз дегениңиздер эмне үчүн бул маанилүү? Сиздерге ошол нерсе мисалы үчүн ошол эле күрөшпөй эле, унчукпай эле, ии болсо болбой калыптыр деп койбой атасыздар? Мен үчүн бул абдан маанилүү нерсе, анткени мен эркин өлкөдө жашагым келет. Анткени мен балдарым үчүн жакшы келечек каалайм. Мисалы үчүн бул деген
ушул укук нерседен биз мамлекетке койгон талаптан башталат да. Анткени балдарым ошо балдарым жакшы медицина менен билим менен камсыз болуусун каалайм да. А эгерде биз ушундай укук тепселенген өлкөдө жашасак жана антип мамлекет каалагандай бизди соттой берсе же каалаган ишин кыла берсе анда өнүгү болбойт. А биз жарандар катары ошо дайыма эле мамлекет туура кыла бербейт көп нерселердичи. А биз мен ойлойм туруштук берип ошо өлкөнү өнүктүрүүгө аракеттерди жасашыбыз керек ар бирибиз депчи. Ошондуктан мен жалпысынан мындай эркин өнүккөн өлкөдө жашагым келген үчүн ушундай мындай күрөштөн чарчайм бирок болбой эле. Кайра-кайра эле баштай берем да. Толуктайсызбы балким? Мен профессиям баягы юриспруденция болгондон кийин, а бирок эң жакшы баягы юриспруденцияны каяка жумшоо керек? Бул укук коргоого жумшоо бул эң жакшы деп эсептейм. Өзүм мен деле эркин алтындай болуп эркин мамлекетте жашагым келет. Дискриминация башка жыныс эмес, башка балдар боюнча да болбосун каалайм. Ошон үчүн иштейм. Аягына чыгабыз да. Сиздер кыялданган, сиздер максат кылган бир жаркын келечекте биздин мыкты бир укуктуу мамлекетте жашагыбыз келет ар бирибиз. Сөзсүз түрдө мындай маселелер сиздерден алысыраак болсун жана ишиңиздер оңуна чечилсин жана көбүрөөк чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Ырашылык дейбиз. Бүгүн бизде мейманда жазуучу сүрөтчү Алтын Капалова жана ошондой эле юрист укук коргоочу Эльвира Тилек кызы болду. Чоң рахмат убактыңыздарды бөлүп бизге баардыгын айтып бергениңиздер үчүн, маегиңиздер үчүн. Ырашылык дейбиз дагы албетте биздин эфирибизди жарнамалык түрмө кулантат. Кечтин кезекчиси Урмат Борченов. İş günün geçi долбоорунда бүгүн биз бекем үйлөн сырларын жана ошондой эле өзүңдүн укуктарың үчүн сөзсүз түрдө күрөшүүнү унутпаш керек. Негизи эле жалпы бардыгын өзүңдөн башташ керек. Сүйүүнү, укуктарды билүүнү жана ошондой эле милдеттерди билүүнү бардыгын өзүңдөн баштасаң, албетте дал ушундай жаркыраган сүйүүнү болобу, же болбосо тартиптүү болобу, башкаларга дагы, балдарыңа дагы, коомго дагы тарата аласың деген бир жакшы бир бүтүмгө келип отурам. Сиздерге дагы көңүлдүү кеч каалайм. Урматтуу көрөрмандар, сиздер дагы өзүңүздөргө жараша чечимдер чыгарып атпашыңыздар керек. Биз болсо кезектеги эфирден сиздер менен жолушканча кош айтышабыз. Бар болуңуздар.